بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ellerden en yaxşısı kim? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde aytat: "Hayrun nas anfa'uhum linnas." Ellerden en yaxşısı oşol ellerge kimdin paydası köbürök deyse, kim köbürök payda алып келсе, мына ошол инсан элдердин ичинен эң жакшысы дейт. Алла Таала ар бирибизге, башка бирөөгө пайда жеткизгенге мүмкүнчүлүк берген болсун. Жок дегенде пайда жеткизе албасак, зыян берүүдөн Алла Таала сактаган болсун баарыбызды. Дагы башка бир риваятта Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айткан: "Алла Таала бир ушундай элдерди, бир топ элдерди жараткан, башкалардын кажеттерин, муктаждыктарын бүтүрүш үчүн элдерге кандай бир кыйынчылык келип калган болсо, ошолорго барат, ошолорго барып, ошолордун муктаждыгын бүтүрүп алат." Эми ошол элдер жөнүндө Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтат: "Улайкал аминуна гадан мин азабиллах." Мына ошол элдер кимдердин кажеттерин бүтүрүп берип атса, кимдердин муктаждыктарын бүтүрүп берип атса, алар эртең кыямат күнү Алла Тааланын азабынан амандыкта болгон, Алла Тааланын азабынан сакталган инсандар мына ошолор дейт. Ошого бир тууган өзүбүздүн жашообузду карап көрөлү. Кимге пайда жеткизип атабыз? Эгерде Алла Таала сизге башка бирөөнө пайда жеткизгенге, башка бирөөнүн муктаждыгын бүтүргөнгө бир мүмкүнчүлүк берип аткан болсо, демек сиз билиңиз, сиз Алла Тааланын азабынан сакталып атасыз. Алла Таала сизге мүмкүнчүлүк берип атат азабынан куткарып койгонго. Эми тескерисинче Алла Таала сактасын, кимдин жашоосу башка бирөөнө зыян алып келүү, башка бирөөнүкүн тоноп алуу, башка бирөөнө зулум алып келүү болгон болсо, ал билсин Алланын азабы өтө жакын. Алланын асына баардыгыбыз барабыз. Дагы бир башка хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат: "Хаслатани ла шайа афдалу минхума. Аль-иману биллах ва нафъу лил-муслимин." Эки бир өзгөчө сыпат бар, эки бир өзгөчө мүнөз бар, андан афзел, андан жакшыраак башка сыпат болбойт. Башка сыпат жок дейт. Биринчиси аль-иману биллах. Жараткан Алла Таалага иман келтирүү, кулчулук кылуу, табынуу, ошол жараткан бир гана Алла Тааладан суранып, ошол затка ибадат кылышлык, бул эң биринчи сыпат. Экинчиси аннафъу лил-муслимин, мусулмандарга пайда жеткизүү. Мейли сиздин акыңыз башка бирөөдө калып кетсин, сиздин акыңыз төбөлөнүп калсын, бирок эмне кылыңыз, сиздин мойнуңузга башка бирөөнүн укугу илинип калбасын. Алла анасына таптаза ойдон барарлык. Алла Таала аль-адил, өтө адилеттүү зат. Хадистерде айтылат: "Эгерде бул дүйнөдө бир мүзү бар кочкор, мүзү жок кочкорду сүзгөн болсо, Алла Таала кыямат күнү ошонун өчүн алып берет." Ошого башка бирөөнүн акысынан баарыбыз кутулалык, башка бирларга пайда жеткизгенге гана аракет кылалык. Мына ошол хадистин улаанысында айтылат: "Хаслатани ла шайа ахбасу минхума." Жана бир эки өзгөчө бир мүнөз бар, эки бир сыпат бар, андан палит, андан төмөн, андан начар башка сыпат болбойт дейт. Эң биринчиси аш-ширку биллах. Жараткан Алла Таалага ширк кошуу. Андан сурабастан, ага жалбарбастан, тескерисинче башка бир шериктерди кошуп, башка бирөөнө сыйынып, башка бирөөнө жалбаруу. Жана экинчиси болсо аддарру бил муслимин, мусулмандарга зыян алып келүү, мусулмандарга зыян жеткизүү, бул өтө жаман сыпат дейт. Ошого бир туугандар жашообузду карап көрөлүк. Канчалык пайдабыз тийип атат, канчалык зыяныбыз тийип атат? Кимдин бир гана пайдасы тийип аткан болсо шүгүр кылсын, кыямат күнү Алла Тааланын өз азабынан сактайт. Тескерисинче ким мусулмандарга бир аз зыяны келип аткан болсо, бир аз зыян жеткизип коюп аткан болсо, ал корксун. Ошого баарыбыз дуа кылалык, Алла Тааланы сураналык. Алла Таала баардыгыбызды эмне кылсын, жакшылыктын бир гана ачкысы кылсын, жамандыктардын кулпусу кылсын. Пайгамбарыбыз да хадисинде ушуну сураган, дуа кылган. Баардыгыбыз элдерге пайда жеткизе турган бололу. Эл эмес, баардык Алла Таала макулуктарына, мейли ал айбанат болобу, жаныбар болобу, өсүмдүк болобу, бир гана пайдабыз тийип турсун. Алланын асына таптаза ойдон баралык. Өтө кыска жашоо, кыска жашоо. 50-60 жыл ашып кетсе, 20 жыл, 30 жыл төрөлүп гана өлүп кетип аткандар канча, Алланын асына баарыбыз барабыз, жооп беришлик бар. Ошондуктан бул дүйнөдө кыска жашоодо таптаза кеткенге Алла Таала баарыбызга мүмкүнчүлүк берсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.